Ассалому алейкум, Тынарка, кандайсыз? Ваалейкум ассалам. Аэропортто эмне кылып отурасыз? Бишкектен Абдылда келиш керек эле, ошону күтүп отурам да. Күтүп отурам деп, күтүп десеңиз? Билбейм, интернетте хит болот го «Күтүү залы». Анан ошо күтүп отурам. Неме, 30-августтан 2-сентябрга чейин Ошто Бабур театрында концерт коюшубуз керек эле, ошого келмей, ошону күтүп отурам да. Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгына карата Абдылда менен Тынардан кайрадан жаңы тамаша. Кеченин көркүн ачкандар Каныбек, Ильяс, ошондой эле эстрада жылдыздары. Билеттер театрдын кассасында сатылууда. 30, 31-август, 1, 2, 3-сентябрь, Ош шаары, Бабур театры. 4-үндө Гүлчөдө, 5-инде күндүзү саат 13:00, Өскөндө, кечинде саат 19:00 Кара-Кулжада, 6, 7-сентябрда Жалал Абад шаарынын Барпы театрында, 8-инде Баткен театрында, 9-унда Кадамжай Жаштык кинотеатры, 10-унда Кызыл Кыяда, 11-инде Базар Коргондо, 12-синде Кочкор Атада, 13-үндө Майлуу Сууда, 14-үндө Шамалдуу Сайда, 15-инде Кызыл Жарда, 16-сында Кербенде, 17-синде Ала Букада, 18-инде Таш Көмүрдө. Абдылда менен Тынардан кайрадан жаңы тамаша концерти. Каныбек, Ильяс, Чынарбек. Сурап билүү телефону Ошто 0558 67 64 98. Кечегиден бүгүн күн сал суугуракпы? Күн суукпу же мен солугуп кеттимби? Ой, солугуп кетти окшойм. Быйыл жакшы болду аябай, а? Быйыл жыл аябай жакшы болду. Күнүгө той, күнүгө майрам. Бирок бир да тойго барган жокмун. Жетпей калып аттым тойго. Аялың артист болсо жакшы экен. Тойго барат, тойдо ырдайт, тойдун ээси той бүткөндөн кийин ыраазычылык билдирип пакет берет, пакетти үйгө алып келет, пакеттин ичинде сөзсүз арак болот. Арак ачып кетпесин деп ичип атып алкаш болуп кетейин деп атам. Ушу бир нерсеге таң калам да, 8-март эмнеге кызыл болуп жазылган билесиңерби? Ошол менин каным менен жазылган да. Чын эле менин каным менен жазылган. Ушу аялдарга жаман таң калам. Ушу аялдар, биз үйдө эркекпиз дейбиз го, бирок баары аялыбыздан коркобуз да. Телефонуңа аялыңыз звонок келип калса, бир зырп деп алып туруп анан аласың го. Эркек болуп алып аялыңан коркуп атсаң деле, аялыңдын болуш жактары жаман көп болот да. Жаман таарынчак болосуңар ушу аялдарга, капа болбогула го. Таарынып эле кете бересиңер. Ушу силерди алып келген адам табыла бергенине жаман таң калам да. Кетип калса барып жеңгең алып келип берет. Кетип калса барып эжелериң алып келип берет, кайнэжелери алып келмей. Кайнагалары барып алып келет. Ушу эркек кетип калса алып келе турган эч ким жок, а? Кечке маал жатарга жер таппай калып айланып өзүң келип каласың кайра. Анда деле үйгө кире албайсың, огороддун сыртында желкеге кетменди коюп алып, калп эле огород сугарымыш болуп, мынеке суу келип калыптыр деп суу менен кошо агып кирип барасың үйгө. Ким бул? Үйдө бирөө барбы? Канча керек өзү силерге? Бизге боло берет канча болсо дагы. Ким керек өзү силерге? Эшикти ачпайсызбы эми, кирип сүйлөшөйлү. А кимсиңер? Кандай кимсиңер? Биз милициядан. Милициядан? Ооба. А эмнеге келдиңер? Кандай эмнеге келдиңер? Ачыңай, сүйлөшөбүз эшикти. Сүйлөшөбүз? Ооба. А канча келдиңер? Биз экөөбүз келдик. А экөөң бири-бириң менен сүйлөшөр? Зорго турганда мени аралаштырып эмне кыласың? Эй, биз бирөөбүз сүйлөшөбүз сиз менен. Бирөөбүз сүйлөшөбүз? Ооба. Булар кирмейинче кетпейт. А киргиле, эшик ачык, сени каба турган итам жок. Сен туруп тур, азыр мен кирип чыгайынчы. Келдиби, кетирмейинче кетпейт. Ассалам алейкум. Алейкум салам. Кандайсыз? Көрүп турганыңдай. Көрүп тургандай. Азыр сиз менен сүйлөштүмбү? Башка бирөөнү көрүп атасың менин жанымда. Мынча жашоодон нааразы болуп солуп калыпсыз го? А солуп калган болсом, суу куюп көгөртүп коеюн. А сиз менен сүйлөштүмбү деп. Мен менен сүйлөштүң, эмне? Мен менен сүйлөшкөнгө окшобой атасыңбы? Же үнүм окшобой атабы? Тобо кылдым. Ушундай эм адам болобу? Болгон үчүн тургандырмын жаныңда. Жаткан жеринен эле төшөктү кийип алып эле келе бергенге окшоп калдым. Муну костюмду кийбей эле ичине түшүп алыпсыз го? Сен азыр ушу костюм бар үчүн мени көрүп турасың. Эгер костюм жок болгондо үн каяктан чыгып атат деп дагы эле эстеп аткан болот элең. Тобо кылдым, бир таң калыштуу адам. Колуңуз кана? А, колум издеп атасың, мына колум. Мен ойлоп атпайм, костюм материалын көрүп аткан экен деп. Айлана, бул кол эмес эле, сөөк го. Сөөк болот да, анан жыгачтан болгон колду көрдүң беле? Мине алдыны топчулабасаңыз, мине ачылып кетип атабы. Топчулабасаңыз деле эки оролуп калып тургуш. Эми сен келип калганыңа маданияттуу турам азыр. Сен жок болгондо азыр эмне кантип турганымды өзүм билет элем. Шляпаны кара. Шляпчинди эле кийип алыпсыз го башыңызга. А мен айтпай атам го, сабатың каякта деп. Себет үйдө. Сизди каердедир көргөндөй болуп атам да, эч эстей албай атам да ушунча. Эстейсиң, калп эле эстебек сайын болуп атасың да. Жок, бир жерде экөөбүз жолукканбыз. Мен сизди эстейм азырчы, мен табам азыр. Бир жерде көр. Эстедим балды. Каерде? Таптым. О, илгери жанагы буудайга чымчыштар конбосун деп мынантип коюп койчу эле го. Болду, эстедим. Точно өзү, А? Ой, колуңузду бир мындай кылсаңыз бир көрөйлү. Бир көрө, бир. Ой, тобо кылдым, Ал эстеликтериң илгери турчу эле да, азыр чымчыктарың деле умный болуп кетиптир. Фонограммага ишенбей атат. Живой барып туруп атабыз да. Ушунчалык окшош адам болуп тобо кылдым. Майли, жакшы болду. Так, мени тааныдыңызбы? Тааныдым сени. Киммин? Ким? Ойлонойун, бир отуруп өзүң табышмактап киммин деп жылаңач келбейсиң мына жактан. Кийимиңен эле көрүп турам сен ким экениңи. Жүрөсүң го айылда участковый болуп, ким тоо курдаса ошонукунда бозого тоюп. Тааныйт экенсиз, а? Так, мен тактап алайын азыр эмне жерге. Сиз туура келдимби, туура эмес келдимби, ошону билип алайынчы. А силер туура эмес келбей калдыңар го. Туура эмес барып алсаңар, эми баары ошонун мойнуна алдырасыңар силер. Эми иш ошондой да. Так, сиздин атыңыз ким? Ильяс. Фамилия? Иманалиев. А, тупа туура. А, ошо. Так, сиздин үстүңүздөн арыз түшкөн. Эмне дейт? Дагыбы? Кандайча дагыбы? Кече келдим го силер жактан, дагы менин үстүмө арыз түшүптүрбү? Жок дегенде ушу быйыл, жок дегенде силер жака барбайын, ушу 2018 үйдө эле болоюнчу деп, силер жактан келгенден бери көчөгө чыга элекмин али. Ким жазып жүрүптүр дагы менин үстүмөн суктанып? Сиздин үстүңүздөн балаңыз жазыптыр. Айлана, менин балам жазыптырбы? Ооба. Кайсы балам жазыптыр? Мен каяктан билейин кайсы балаңыз жазганын? Өзү канча балаңыз бар? А, билбейм, санабайм, баракасы кетет деп. Өзү эми жаа баракалуу экенсиз да. А эми бараканын баарын балдарга бердик да. Бере берсең ушул калат экен да сенде. Тобо кылдым мен. Өзү мен баягы мектепте да окугам да, жанагы адам баласында биринчи сөөк, анан тери, кан, тамыр болуп кетет, анан үстүндө тери болот да. Сизде башкача экен. Сизде сөөк, анан тери сразу эле. А эми этти үйгө илип койгонбуз да. Бир жака мейманга барганда тагып алып барабыз. Так, эй, кыскасы мындай, азыр айтсам эстейсиз кайсы балаңыз жазганынчы. Сиз балаңызды урган экенсиз. Эстедиңизби? Айланайын, бала болгондон кийин урасың да, ата болгондон кийин баланы тарбиялап урасың. Кайсыл ата баласын урбайт дейсиң тарбия үчүн? Любой урат. Түшүнбөдүңүз да. Азыр баланы урбаш керек. Азыр ошондой закон чыккан, мыйзам чыккан азыр ошондой. Эмне деген мыйзам бар экен? Укпасаңыз угуп алың. Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 2018 статьясынан камаласыз. Статьянын цифрасы сал көбөйүп кетпедиби? Ошону айтам да. Же жаңыбы мунуңар? Билбейм, ушинтип айтасыңар дедиле да. 2018 жылы чыккан экен. Ошо айттым, жаңылыгы билинди. Эми таппадымбы? Бул статья менен барып көрө элекпиз да эле. Сиз өзү көбүнчө кайсы менен барчу элеңиз? 505, 504 менен көп барабыз да. Ошонуңузду көбөйткөндө 2018 болуп кетиптир. Так, мындай кылыңчы, экөөбүз бул жерде азыр талаш тартышпайлы. Ошо балаңызды чакырбайсызбы? Балаңызды чакырбайсызбы? Коё турчу, өзү үйдө ким бар билип алайынчы. Жанатан бери бакырып кыйкырып атам, эч ким жок үйдө. Чакырың, коё турчу, ким бар? Неме, ким бар үйдө? Неме, Канат, Каныбек, эме, Эмил. Чык бери каз, силерге келиптир милициядан. Пока ушинтип тура берейин. Келдиңби? А мына келди. Келдиби? Келип калды. Сүйлөшөбүз, тактайбыз дегендей. Сүйлөшө бер. Не, мунун размери менин размериме ченеп көрүп атасың. Как будто муну мен төрөгөнсүм. Жок, мына бала сизден чыкты. Ой, чыкты. Жок, мына сиздин балаңызбы? Ана мене кошунам Кадыр аканы алып келип коюп койду дейсиңби? Өзүмдүн эле балам. Эч окшошпой атат да сиздин балаңызга. Ой, мен деле роддомдо капкара болуп туулганда биринчи мен отказ берген, меники эмес деп. Апасы да болбой эле сеники деп жаздырып койгон. Апасын тартып калган да. А, апасын тарткан, а, ошентсеңиз. Так. Апасы ham ушуга окшоп көчкүдөй болуп турат да. Так, эми тактайлы эми. Так, мында, э, бала, мени кара. Сен фамилияң ким? Фамилия. Фамилияң ким? О, үнүң менен, сен доорулаган үнүң менен гүлүш тил айрылган трактордой болгон сен. Э, атаң болуп мен анчалык жоон сүйлөй албайм, эй. Мындай баладай болуп жооп берсең, эй. Иманалиев, так, Иманалиев. Атың ким? Болот экен го. Эмил. Так, Эмил. Эмил дегенде акырында мятнискаска мятнискаска жок белеме, белеле? Эмил дегендин аягына мягкий знак болбойт. Э, ушунча эле мягкий знак коюп аткан болсоң, жесткий знак коюп коя бер. А мына койсо коюп кое беребиз да. Эмил, мени кара, уулум. Так, бул сенин атаң. Сени урдубу? Каериңе урду? Э, качан урдум, э? Э, полкон. Эй, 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 эй! Э? Э, она замыкание болуп калды аны, э? Э, мине уруп атасың, э? Э, эмне уруп атасың? Мен балам болгондон урам да керек болсо. Э, керек болсо сен кеткенден кийин ам урам керек болсо. Э, сиз мени көзүмчө уруп атасызбы азыр? Анан кимди көзүмчө урайын? Э, сиз аны точно урупсуз. Эми ишендим мен урганыңызга. Мен сиз менен отделде сүйлөшөм азырчы. Каякта? Отделде сүйлөшөм. Ушул жерде эле турабыз го, сүйлөшө бер. Ушул жерде эле турабыз. Басың давай отделге. Э, кое турсаң, э. Эмне? Басыңа бир эле болсо эле ошо отделге деле сүдүрө бериңер кыз экен, э. Эми азыр эми сен мени эмнерден сүдүрүп алып чыгып кетип атсаң, кошуна колуңду уруксам эмне дейт, эй? Баласын уруп коюп, атасы камалып кетиптир деп силерге уят айтпайбы, ама? Силерге уят айтпайбы деп. Анан азыр урганыңыз туурабы анан кийин? Жок, эми мындай кылайлы, эми ачуу канды калтырып бердим, мындай кылайлы. Сен өзүбүздүн эле участковойсуң, туурабы? Өзүбүздүн эле айылдан болосуң. Эми мындай майда иштерди, майда чүйдө жазууларды мындай эле эч кимге айтпай эле бүтөрүп кое бер деп өзүңчө эле. Эми ошентип бүтүрүп коеюн десем, өзүңүз кайра уруп атпайсызбы көзүмчө? Жок, эми азыр эми мындай кичине тарбия кылып коеюн дедим да сени көзүнчө. Эми өзү негизи сен жокто мен мунун жанына жолой албайм ам. Чын көчкүдөй болуп аркасында апасы турса, кантип барайын мунун алдына? Неме кыл, бир бала кылып, ну, арызыңды жыртып таштайсыңбы, байкатпай өрттөп таштайсыңбы, жарашып алды деп кое бер начальниктериңе бир бала кылып. Эми мыйзам жолунда эле бүтүрөбүз. А, мыйзам жолунда? Ооба. А, болуптур, мейли, мыйзам жолунда болсо, мыйзам чегинде ичебиз, эме бүтүрөбүз. Балаңыздан тосум арыз алып бересиз азыр. Эч кандай акча албайм мен. А, тосум арыз алып бересиз, болду. Тиркеп коебуз, болду, бүттү. А, болду ушу. Ооба. Тосум арыз элеби? Ооба. А, болду, э, тосум арыз жөнүн алып берем. Ау! Тийген жокмун. Жок. Ау! Тосум арыз берип койсо, азыр мойнуңду үзүп кое элек, азыр мойнуңду колуң козгоп туруп. Эй, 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 эй! Басың бияка. Тосум арызды ошентип сурайбы экен? Анан кантип сурайм? Эми жардам берейин дегенде кичине өзүңүз аракет кылбайсызбы? А, жардам бергиң келип атса, өзүң сурап кое бер. Эй, мындай назигирээк сурайт. Балам, эркелетип, тосум арыз берип койчу, балам деп. Мындай сурасаңыз, эй. Э, болбойсузбу, менин убактым жок, э, башка, э? Өмүрүмдө эркелетпеген эми эркелетет экенмин. Анан айын, анан айын, ушул менин ушул менин келечегим, ушул туулганда сразу банкрот болом экен. Ой, акырын, эй. Шапкаң бирөөгө тийсе башын жарат. Неме кылчы, балам? Онанып кетейин. Өзүм ким баласы ушул, ким баласы айтып кой, ким баласы? О, анан айын, анан айын, э, апасынын баласы да, көрдүңбү? Неме кылчы? Болду, болду, эми айрыласың эми. Болду. Неме кылчы, балам? Муну акеңе неме кылып койчу? Тосмар сурап келип берип койчу. Тосмо арыз бербесең, мен алып кетип калам дейт. Алып кете берсинби мени? Эй, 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 эй! А, тоскон жериң менен гана жерге кир. Эй! Эй, мындай жакшынан сурасаңыз, эй. Ох, бирдекелерди айтың. Бирдекелерди берем дең. Ал акыркы жолу айтып атам мен сизге, болбосо алып кетем азыр. Болуң тез. Неме, аны алып кетейин, балам, келе кой. Урушпайм. Ох, мындай кылчы, балам. Жанагы үйдөгү машинаны качан мага бересиз дечү элең го. Ошол машинаны сага берем, айдай бересиң, кеңири айдайсың. Тосмо арыз берип койчу мына акеңе. Ой, аны 24 жылдан бери ана берем, мына берем дей бересиз го. Я 16га эми чыктың, каякта 24 ай? Апам ошентип айт деди да. Апаң экөөңүн тилиң бир. Апаңкы гана экөө да. Неме кылчы, эй, майлы, өлүп кетсин, майлы. Машинага кошуп үйдү дагы сага берем. Тосмо арыз берип койчу. Ай, үй так эле меники да. Муну билет. О, мал сарай, ичиндеги мал сал койлордон бери сага берем. Тосмо арыз берип койчу, эй. Ошо малды карабадым депсиз го анан. Анан менен убагында чөп салбайсың, анан менен. Чөп салбайсың анан. Басыңчы бияка. Болду, болду, жардам бербейм. Ушунча жардам бере турган адам. Эмин, мени кара, тосмо арыз бересиң, бербейсиң? Бербейсиңби? Болду, сен кире бер, бошсуң. Мен атаң менен өзүм сүйлөшөм. Мен азыр муну жөнөтпөйм. Мени жөнөтпөйсүз, басың берака келиң. Неме? Кире бер, Эмин, бар. Неме кылбайлы, муну ордуна апасынан алып берсем болбойбу? Апасы менен мамилем жакшы да. Болбойт. Эми болдуртуп кое берели эми апасын. Болду, мени кечиресиз. Эми камаласыз эми. Эмне кылайын эми мен эми? Ушунча жардам бердим. Мени кечирип коюң, камаласыз. Басың. Сен антип мени коркутпа, камаласыз деп камасаң камалып кое берем, эй. Сен эмне деп ойлоп атасың мени? Бала үчүн ата эмнелерди гана кылбаган, эй. Балам үчүн отурсам отуруп коюпмун да, эй. Таги үчүн башкалар үчүн деле барып келип атабыз. Кечээ эле ошакта элем го, муну билгенде ошакта отуруп турат элем, эй. Мен катам бош турабы, айда, эмне оозуң ачасың, жаап оозуңа, айда, эмне.